Алло, Чика, каяктасың? Келе калчы, тиги таке жаман болуп атыптыр, жаман болуптур. Мыкы, каяктасың? Срочно, давай, давай, таке жаман болуптур. Бека, келе берчи, угасың да, бияктан жаман болуп атыптыр, аябай жаман болуптур, ооба. Блин, балдар, блин. Такеге жаман болуптур, жаман болуптур. Эмне болуп кетти? Ал кечээ кечинде тырмактарын алып салыптыр. Тырмагын алса, эмне болот? Жаман болот да, жаман болот, билем. Ал эчтеке эмес, ал шыпыргын тикесинен коюп салыптыр, ё. Жаман болот да, жаман болот. Эшикти еще монтип кулачтап салыптыр, ё-моё. Короче, бирдеме кылалы, бирдеме кылалы. Бирдеке кылыш керек. Ал азыр каякта экен өзү? Такеби ичип кетиптир эми. Хотя ошентип алаксыз. Ну, хотя бы ошентип турсун, а то жаман болгон иштерди кылып атпайбы. Ичип турсун. Ошондо эмнеге жаман болот? Билбейсиңби? Билбесең, тетигин окусаң тигини. Жерди эмес, могу описаниядагы баракчадан ошол суроолордун баарына жоопторду аласың. Үшкүрбө, айтчы. Үшкүрбө, жаман болот, жаман болот. Проблема болот. У нас снег. У нас сегодня день прекрасный. Начинается снег. Видели, да? У нас снег. Классно! Вау! Пусть будет сегодня ваш день счастливым и успешным. Сегодня у нас снег. Тан-тара-та-тара-та, та-тара-та-тара-та. Удачного дня всем! Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Баарыңыздарга жакшы жаңылыгым менен бөлүшүп кетейин дедим. Сүйүнчү, сүйүнчү. Эркек уулду болдум. Буюрса, жакшы тилектерден айтып, жакшы дубаларыңыздардан жазып коюңуздар. Кудайым буюрса, Кудайга чексиз шүгүр кылам. Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Буюрса, эне баланын абалы жакшы. Баарыңыздарга алдын ала чоң рахмат айтам. Не дешимди билбей атам, толкунданып атам. Знаете, друзья, когда смотришь на Иссык-Куль, ты прям все забываешь. Вот видите, я забыл кыргызский язык. Ёп, черт. Не могу вспомнить. Айтсаңыз, азыркы учурда кандай оорулар менен көбүнчөсү кайрылып жатат? Биздин ооруканага акыркы күндөрү биз да түшүнбөй атабыз. Бул боор оору боюнча абдан көп пациенттер түшүп атышат. Биздин докторлорубуз изилдей келгенде, оорунун себеби жана «Кассета Кейжи» деген онлайн кинотеатрда жалаң комедия кинолору бар экен. Элдин баардыгы ошол кинолорду көрүп алышып эле боорлору эзилип кетишип, анан чыдабай бизге келип атышат. Мынакей, бул пациенттин дагы 3 күн мурун «Жора Гуля» менен жана «Махаббатизация» деген кинону, эки кинону бир көрүп алган экен, аябай тяжелый келген. Азыр абалы бир аз туруктуу, жакшы болуп калды. Ошондой эле бизге көп абдан. Жардам бер коюңуз. Мынакей, бул дагы кино көргөн окшойт. Эмне кино көрдүңөр? Супер кудалар. Силердики тяжелый экен, жүрүңөр, жандандыруу бөлүмүнө алып келиңер. Азыр бир аздан кийин интервью берет, кечиресиздер.